Өткөндө мен Фейсбуктан угуп Иши тамактар деле калбай калат. Бирөөдөн уккан жокмун. Солярка эчтеке эмес эми. Таласта деген КамАЗ дизель токтоп жок. калат. Иши тамак. Дизель жок экен, солярка жок экен. Эми ошол камсыз. Силердин деле могу жерде тамак ашыңар жок калды да, туурабы, э? Тамак ашыңар бар жок. Тамак аш. Сууңар жок. Тамак аш эмес, суу жок. Суу ичип атабыз, ой. Сууңар жок калды азыр. Бири бирине суу тарып, Беш бармак. Бир стакандан суу сурап ичип атасыз, туурабы? Суу болуп калбадыбы? Мындайларды жүктөсө, мындай график кылып, мына доо убакта келбегиле. Мындайларды жүктөйбүз десе, келбейбиз, үйдө жата беребиз, жыргап кой. Эмне, бияка тыгылбай ачык болуп, биякта жүдөбөйчү. Айтсын да, могу мына могу 30дон могуга чейин жүктөйбүз, мондайларды жалаң встречныйларды үмүт кылбагыла десе, үйдө отура беребиз. Эмне? Бизге жарап. Эмне кереги бар буяка? 3000ден сатылсын деген баары саясий шопурлардын эч кимисине жаккан жок, чын менен. Сата берсин, бекер деле берсин. 3000ден деген могу шопурлар расходун жабабы, дөңгөлөгүн жабабы, майын жабабы, ичкен жеген жабабы? Дөңгөлөк эмес, май деле жаппайт да, май деле. Ушулар барып туруп, кээ бири квартирада жашап атат балдар. Бир дөңгөлөктүн баасына. Бир дөңгөлөк мына 20га чыкты, май канчага чыкты? А ол сахарды айтпай эле кой, сахар. А квартирада жашагандарын айтпай эле кой. Ушунун баарын чөнтөгүнө салабы? Азыр алар квартирага беришет, аренда машинесине беришет. Каякта ушул?